Садыр Жапаров бийликке келген 2 жыл ичинде эмнелерге жетишти? Кумтөрдү мамлекетке алды. Кытай, Кыргызстан, Өзбекстан темир жолун баштады. 2020 жылы 250 миллиард сом менен алган Кыргызстандын бюджетин 400 миллиард сомго чыгарды. Эң акыркы заманбап аскердик техникаларды сатып алды. Анын ичинде байрактар. Кыргызстан 30 жылда сатып ала элек техникалар өзгөчө кырдаалдар министрлигине алынды. 1 жыл ичинде Кыргызстандын аймагында 70 мектеп куруп жатат. Анын ичинде Бишкекте эле 15 мектеп колдонууга берилди. Шарты Европаныкындай. Мугалимдердин айлыгы жогорулады. Пенсия көтөрүлдү. Мамлекеттик кызматкерлердин айлыгы жогорулады. Аскерлердин айлыгы жогорулады. Мисалы Баткенде 16 000 сом алган сержант азыр 76 000 сом алат. Аз камсыз болгон үй бүлөлөргө мамлекет кайтарымсыз бир жолку 100 000 сом өлчөмүндө акча берип жатат. Быйыл 2800 үй бүлөгө берилди. Кийинки жылы 10 000 үй бүлө жардам алат. Ири ГЭСтин курулушу жүрүп жатат. Балыкчы Кочкор Каракечи темир жолу курулуп жатат. Быйыл мамлекет өз каражаты менен Кыргызстандын аймагында жалпысынан 600 чакырым жолго асфальт төшөдү. Эң башкысы жоопкерчиликтүү бийлик. Мурда жогорку кеңеш президентке шылтап, президент премьер-министрге шылтап, эч ким жоопкерчилик алчу эмес. Азыр чечим дагы, жоопкерчилик дагы бар. Салык, бажы жана башка тармактардагы коррупциялык схемалар буулду. Киреше булактар көбөйдү. Буга чейинки президенттер алган тышкы олчойгон карызды төлөп жатат.